Assalamu alaikum hurmatlı dostlar, bizim jalpı jılkı seyirci tuğandar, amansızlar bu kutmanlı gününgizler menen. Bugünkü çağırılış özgündü özüsü. Tağırak aytkanda bugün bir jaŋaты келип калыптыр. Ушулаты жөнүндө маалымат алып берейин. Өтө бир жоон жол пат экен. Андай эсе кененирээк маалыматты берсин. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Акаңыз жакшыбы? Жакшы өзүңөр. Жакшы болуп атат, ака. Иштериңиз болуп атабы? Болуп атат, жакшы. Аты маалыматын бериң анда, ака. Кандай ат? Ат. Шу улагы тамай ат. Улагы тамай ат. Улагы тамай. Любой жерге барып чаап көрсө болот. Чаап көрүп сынап. Чаап көрүп сынап. О, любой жерде улак осы жерге барып чаап көрсө болот. Алса болот, а? Улагы гарантия. Атын жашы канча да? Атын жашы 5 асы. 5 асы. Күчкө толуп турган улагы. Бою канча чыгат? Бою 1.60 чыгат. 1.60 ата? Ооба. Атын ден соолугу жакшыбы? Ден соолугуна жооп аттым. Ден соолугуна жооп. Тыяктары кандай, ака? Аттын тыяктары таза. Жакынан тартып көрсөйүн, а? Улакта төйлөнгөн анча-мынча жерлери бар. Негизи тыяктары таза экен, тамаша. Тыяктары таза. Аркан тыяктарын тартып көрсөм. Ат негизи жоон жолуп ат экен, а? Ат жоон жолупу жакшы ат. Үстүлөрү кандай, ака? Үстүлөрү ток. Ооба. Тарта, а? Тарта турам. Матанда. Негизи мындай жоон жолупу келген жылык экен. Өзүңүздөр көрүп баласыңыздар болот. Парада кандай? Парадасын билбейм, точносунча. Эс айтпадыбы? Жок. Айтпады айны. Айтпады, а? Бирок өнөрүн көрсөк болобу? Өнөрүн көрсөк болот. Нары бери айдабайсыңбы, а? Тызык. Кайман аты барбы? Кайман аты жок, атты алган адам өзү коюп алат. Кайман аты жок. Негизи мындай чуркай жылоолору, чуркаштары жакшы экен, а? Ооба. Бирок бурулуштарын көрбөйлүбү? Нары бери буруңчу, а? Тызык. Бир узат коюң, а? Айдан. Оз элпек экен. Атты Оз элпек. Өзүңүздөр көрүп баласыңыздар болот атты. Туруштуруп атан. Басың кача калса, ака? Аттын басын 300 миңге койдук. 300 миң? 300 миң. Сонун кеми бар. Кеми болот, а? Кеми болот, жакшы эле. Жакшы эле кеми болот. Натанар. Эгерде кызыккандар болсо чалсын, а? Кызыккандар болсо чалсын. Ушул жердин аты бар? Көрсө болот. Ооба, ушул жердин эле аты. Келип көрүп минип. Келип көрүп минсе да болот. Алгандай. Бага барып салып көрсүн. Салып көрсүн, а? Ооба. Натанар. Негизи туруштуруп аты, мына чуркаштары жакшы экен, өзүңөр көрүп баласыңдар болот. Эгерде кызыккандар болсо, ылдыйда номер тат, ошол номерге чалып, байланышып, соодаласаңдар болот. Анда туугандар эфир жыйынтайсыз.